Мисалы Москвада миллион кыргыз иштесе бүт эле ата энесине акча салып атпайбы? Москвага келгенде биз деле нелегал болчубуз да. Жөн эле жүргөн келечегин айтып коюш оңой эле. Өзү каалагандай жашаш үчүн эч кимге тийбей жашаш керек да. Огородду тосуш керек, ага серьезный карап акча салабыз да, анан эс алганды келгенде акча жок. Шөлөн кошунанын баласы барыптыр, үй алыптыр, мен да барып келейин. Биздин кемчилигибиз эле ошол. Бияка иштегени келгенбиз, бирок эмнеге иштегени келгенибизди билбейбиз да. Assalamu alaikum, Respect Жашасын YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде өзгөчө конок Москва жергесиндеги мекендештерге жардамын аябаган Азамат Абылгазиев байкебиз конокто. Assalamu alaikum. Ва алейкум ассалам. Азамат байке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ден соолуктар жакшы. Көптөн бери байкап жүрөбүз, билип жүрөбүз. Аза советниктер Instagram баракчаңызда өзү кеңешчилердик экен. Жардамыңыздарды аябай берип келатасыз Москвада мекендештерге. Ошол Москвадагы мекендештер тууралуу сизден кененирээк маалымат алуу үчүн бүгүн интервьюга чакырдык. Негизи эле башынан баштайлык. Канча болду Москвага келгениңизге сиздин? Москвага келгенибизге биздики 2006 келдик. 2006-жылы? Өзүңүз же мындай жеке бизнестерди, жеке жумуштарды баштаганыңызга канча болду? Эми бул көп аябай. Башы мындай болгондо жеке бизнести баштаган 2008 болду окшойт. Строительный ачып балдарды иштетип баштадык да. Ал деле предпринимательство да. Анан бирок өзүнчө фирма ачып официалдуу түрдө 2011 баштадык. 2011, Москвада мекендештерге, кыргыздарга айрыкча күйүп ушкан жигиттердин бирисиз. Патриоттук сезимдериңиз ушундай жогорку деңгээлде турат. Анан Instagram баракчадан кээде көрүп туруп таң каласың да. Ушундай бир орчундуу маселелерди жазасыз, ушундай бир олуттуу темаларды жазасыз дагы. Эмне үчүн ошол активдүү болбойт, эмнеге чыкпайт деп мындай ичиңден эме болосуң. Анан бирөө эле кичине мындай бир хайп кармаса, аныкы 35 000 лайктаган, анан сиздин ошондой бир керектүү теманы жазсаңыз, 100 лайк, 200 лайк болуп калат. Бул элдин негизи көз карашы кандай? Мындай да. Бул аябай жакшы суроо да. Анан мен мындай болот. Эки түр болот да. Бирөөсү хайп болот, бирөөсү жөнөкөй болот, бирөөсү ар дайым актуалдуу, бирок ошол убакта избранный деп айткандан алысмын, өзүнө керектүү адам окуйт да. Мисалы, ошол эле учурда карасаң жөн эле бирөө келесе болсо, баары көрөт, баары суктанат, баары хайп болот, бирок аны ал хайп 1 жылда, 2 жылда, 5 жылда унутулат да. Ал эми биз болсок анализден жакшы бир нерсени жаздык, түпкү келтире турган адамга, мисалы мындай айтайын, ошол эле Сократтын, Аристотельдин жазгандарын убагында 5 киши окуган болсо, азыркыга чейин окулуп келатпайбы? Ошол эле учурда ошол жакта бир Римский империя болуп турган учурда, ошол эле учурда кандайдыр бир баатыр, кандайдыр бир өзүнчө бир идолдор, өзүнчө бир жакшы нерселер болгондур да. Алар мисалы киши эстебейт, билбейт дагы да. Анан ошондуктан мен мисалы эч качан лайкка деле, просмотрга деле мондай акцент эч качан кылбайм. Неге дегенин себеби, анткени мен билем, керектүү адамга окутуш керек. Керектүү адамга себеп болуш керек да. Өзү издеп окуп алат. Өзү издеп окуган, эгер мен жазган кеңешти окуган адамда билем да, аны менен мен сүйлөшө алам. Окубай жөн эле эртеден кечке TikTok'ту листайт этип же стористи листайт этип отурган адамда ал ошо бир хайп издеп аткан адамда, мындай бир досума жөнөтүп коеюн, окумуш болсо күлүп коеюн дегенчи, ал келечекти ойлогон адамда андай болбош керек. Келечекти ойлогон адам, мисалы мен окуй турган адамдар бар Инстаграмдачы. Бирок мындай карасаң аз эле да. Бирок подписка көп да. Мисалы жанагы ошол эле, не знаю, ырчылардын да, не знаю, бирөөнүн кыйшайып карап койсо, бирөө жаман сөз сүйлөп койсо, бирөө көкүрөгүн көрсөтүп койсо, окумуш хайп болуп атпайбы? Аны менен биз деген келечегибизди, бир нерсенин туруктуулугун эч качан алып келе албайбыз да. Азамат байке, негизи
Москвадагы мекендештерге көп кеңеш бересиз. Мына балким пайдасы тиіп қалар, жаңы келгендер барды же келем деп аткандар бар. Биринчи эле келген адам өзү Москвада эмне кылыш керек? Сиз көбүнчө айтасыз го, убакытты туура эмес пайдалана аласыңар, убакыт өтүп кетти, ушундай азыркы жаш балдарды мисалы үчүн курьер болуп иштеп жүргөн көрүп жаның кейт. Булар убактылуу эле мейли 1 жыл 2 жыл иштесе эч нерсе дебейт элем. Деген бир эме постторуңузда бар да. Ушулар жөнүндө мындай кененирээк токтолуп кетсеңиз. Эми Москвага келерден мурун негизи келерден мурун бир кесиптин ээси болуп келиш керек. Колдон келсе, келатканда эле. А эгер бияка келип алган болсо, эң биринчи эмнеге Москвага келгенин билиш керек. Мисалы, көпчүлүк эмнеге Москвага келгенин билбейт. Жөн эле кошунанын баласы барыптыр, үй алыптыр, мен да барып келейин. Эмне үй, эмне кылыш керек? Анан эң эле биринчи немени айтпай эле коелу, кесиптен мурун биринчи репутация. Москвага келгенде кандай жумушта иштейсиң? Дворник. Биринчи ак болушуң керек, таза болушуң керек. Мисалы, Москвага келгенде сени Азамат же тиги аркы деп тааныбайт да. Сени кыргыз деп тааныйт да. Көчөдө жатсаң кыргызсың, машинеде кетип баратсаң да кыргызсың, бир ийгилик жаратсаң кыргызсың да. Ошондуктан көчөдө жатпасаң дагы, көчөдө жатып калбай, бир кыргыз деген атуулдун, кыргыз деген улуу бир улуттун кичинекей бир бутагын туура тургузуш керек да. Ал үчүн эмне керек? Ал үчүн биринчи акылмандык керек. Анан алдабаш керек, уурдабаш керек, жебеш керек, анан ач көздөнбөш керек. Андан кийинки вопрос сөзсүз түрдө колдон келе турган ишти айтып атам да, мен любой адам колунан келет, не важно. Окружающий. Тегерегиңде. Кимдер бар? Тегерегиңде клуб сүйгөн, анан тамеки сүйгөн, анан бир эс алганды сүйгөндөр болсо деле акырын андан чыгыш керек. Антпесе ошентип 5 жылың өтүп кетет. 5 жылың акыл келбегенден кийин ар жактагы 5 жылга точно келбейт да. Ошондуктан биринчи окружающий. Тегерегиңде кимдер менен сүйлөшүп атасың? Эгер тегерегиңде эч ким жок болсо, ошону тандаш керек. Ким баратат бийикке, ким окуп атат, ким чыгып атат. Жакшы бир бир байдын сөзү бар, эгер 4 дозуң миллионер болсо, 5-чи сен болосуң депчи. 4 дозуң ууру болсо, 5-чи сен болосуң. Ошон үчүн дозуң ким да? Тегерегиң, мени айлана чөйрөң. Анан айлана чөйрөң тытынгандар болсо, сен да өсөсүң. Өспөй койбойсуң, анткени айлана чөйрөң ичкендер болсо, сен да ичесиң, айла жок. Ошон үчүн Москвага келгенде такыр эле эчтекең жок болсо, биринчи жок дегенде ошо тегерегиңди туура тандап алышың керек да. Анан туура тандап алгандан кийин Москвада дагы эле көп айтам. Биякта эми Москвада мисалы тыкан кийиниш керек. Таза кийиниш керек. Кече жакында ошол постуңузду жазыпсыңыз, биздин полициялар сиздерди бат эле таап алат. Мисалы айтып атпаймынбы, алардын милициянын көзүнө ким түшөт дейм мен. Милициянын көзүнө баягы эле капкара болгон, жымшыйган, топуну база кийген, кара куртканы кийген, анан башты жерге салган адам деле кармайт. А монтип төшүн көтөрүп жүрсөң, бирөө да кармайт. Эмнеге кармайт? Анткени анын подсознаниясында жок бул мигрант дегенчи. Мисалы, пальто кийип жүргөн, плащ кийип жүргөн, колунда гезити бар адамды өмүрү кармайт. Мисалычы, колунда китеп болсо же папка болсо, не важно, аны кармайт. Эмне? Аны тиги мындай көзү көрбөйт да. Мисалы, өзүң малыңды истегенде деле бир мээңе сиңип калат го, бир ак коюң жоголсо, ак деле көрө бересиң го, кечке каралар вообще көрүнбөйт. Ошондой да. Анан бул кийим деген мегаполисте бул первый болбосо да не последний фактор да. Ошол эле мен мисалы ГАИге барсам деле, мисалы ГАИге мен орус болуп туруп барсам, мындай караба, мындай нормально. А эгер кыргыз болуп туруп барсаң, сенин очередиң жөлүнө жылдырып коюшуң мүмкүн да. А эгер костюмшун кийип алсаң, сенин очередиң жылдырбайт. Здравствуйте деп башката. Мен аябай көп байкайм да, ушундайды кийимге карап мамиле кылышат. Отношениясы бөлөкчө болот.
Анан ошол эле учурда сен стресс болбойсуң. Тиги тозот, анан бул кармайт, тигинтет деп. Биз Москвага келгенде биз деле нелегал болчубуз да. Кармай берди досум экөөбүз. Анан экөөбүз сүйлөштүк, жүр костюмшумдан алайлы университетте. Кийдик дагы, экөөбүз чогуу жүрбөй эледик, отдельно. Ал 5 шакарт болду, ошо боюнча бир да жол түшкөн жокпуз. Анан ошол бул эми психология да, психология бул любой жерде керек. Психология отношенияда керек, сүйлөшкөндө керек, кызың менен жүргөндө керек, ата энең менен сүйлөшкөндө, ишке келгенде коллектив баары менен керек да. Ошон үчүн основа психология углубленно окуй эле кой, бирок кичине эмоциональный интеллект деген понятие бар да. Ошону кандай кылыш керек, эмне кылыш керек. Мисалы, как относиться к себе и к людям деген китеп окугам да мен. 9 класспы, 8 класс. Бир эле пример айтып берейин эми. Убактыбыз канча? Убактыбыз кенен. Бир эле пример айтып берейин. Баарына керек этет да. Мен мисалы ушуну ар дайым колдоном. Как относиться к себе и к людям деген орустардын эле китеби болчу. 11 классты бүтүп окуп турмун. Университетте жүрөм, анан ошону окуп калдым. Окуп калсам ошол жакта айтып атат да. Бүт досторуңа кандай отношение, армияда кандай отношение болушун керек деп анан университетте окуп калдым. Университетте окуп калдым. Окусам айтат, сөзсүз түрдө лекция бүткөндөн кийин агайга барып сүйлөш ошол теманы. Среди 1000 студентов сени ошол эстеп калат дейт. Сен ойлобо дейт, азыр ошо китеп монча студенттин арасында мага жооп бермек белесиз. Ал деген ошондойду каалайт депчи, өзү билген нерсени айтып бергиси келет деп. Анан ошону жакшы акыл экен дедим. Анан университетте жүргөндө мен барып любой лекция бүткөндөн кийин агайлар менен сүйлөшүп, кандайсыз, акыбалыңыз кандай. Бирок биякта фальшивый болбош керек да, искренний. Түшүндүрөм. Бул сабакты кандай кылсам болот деп сүйлөштүм эле. Азыркыга чейин агайлар менен отношениям жакшы. Биринчиден мамилем жакшы. Экинчиден менде зачет деген такыр проблема болгон эмес. Сиз негизи кайсы билимди аяктагансыз өзүңүз? Мен биринчи мединститутта окугам 1,5 жыл. Анан аякта ооруга жараша академический алып, анан таштап, кийин анан национальный университетте государственное управление окугам. Ошол эки окууну бүтүп эле анан Москвага келип. Анан окуп бүтүп биз бияка негизи аспирантурага келгенбиз. Ошол. Анан ошол сиздер келген учурда, мисалы үчүн өзүңүз айтасыз, бир постуңузда окуп калгам, биз 30 адам квартирада жашачууда, мен мындайдан кырынчасына жатып алып бир китепти окуп жүрөм. Мындайдан жатып алып бир китепти окуп жүрөм деп. Сиз демек ошол учурда өзүңүздүн замандаштарыңыздан кичине алдыраакка аракет кылган экенсиз, азыр ийгиликтер коштоп атат. Мына эми азыркы жаштар бар. Азыр эми сиздердин заманыңыздар менен биздин заман кичине башкачараак, телефон болуп кетти. Китеп окуган жаштар такыр эле жок. Жок, бар. Иштегенде барбы негизи? Бар китеп. Аз да, бирок. Аз. Ошол жаштарга мисалы үчүн ошол замандаштарынан биз азыр билбейбиз да, кимиз алда кетип калабыз, кимиз аз, баардыгыбыз бирдей эле уровенде. Ошол кандай кеңешиңиз берет ошолорго алдыраакка жылдыш үчүн? Алдыраакка жылдырыш үчүн эми мисалычы? Же алар да китеп окуш керекпи, же азыр? Не обязательно. Азыр шарт эмес, заман. Азыр шарт эмес, бирок окуу бул адамды өнүктүрөт, өстүрөт. Анан бир нерсеге себеп болуш керек да, себеп. Бир мыкач адам көрсөңөрчү, анын мыкачы болгонуна бир нерсе себеп болгон да. Бир бай адам көрсөң, анын бай болгонуна бирөө себеп болгон. Бир окумуш ырчы көрсөң, ага бир адам себеп болгон да. Кандайдыр бирчи. Анан мен ошо бир «Как стать миллионером на одну зарплату» деген китеп окуп калгам. Поездда келатып. Мурун көркөм китеп окучумун, аябайчы, анан мындай бизнес китепти мындай шарлатандарды кылыш керек деп эле жүрө бериптирмин да. Окуган эмес. Окубай элечи. Анан ошо мынчалык эле брошюра окудум. Анан ошол китеп менин азыркы состоянием ошол себеп болгон. Анан ошо китепти окугандан кийин мен дагы эмне үчүн китеп жаздым, мен эмне үчүн пост жазам, эмне үчүн кээ бир нерселерди айтам. Мен бирөөнүн мыкачы эмес, бирөөнүн ичип кеткенин эмес, бир адамдын эле ошо жанагы китеп себеп, мага себеп болгондой бир адамдын жакшы туруп кетишине себеп болгум келет да. Бирок мен ал адамды тааныбайм.
бирок ошонун жакшы жашап кетишине себеп болгум келет. Причина болот, анан следствие болот да. Эгер причина болбосо, следствие болбойт. Анан мен ошон үчүн айтам, причина жакшы жакка болуш керек. Причинасы болуш керек да. Анан азыркы келген жаштарга не деп айтам, оку десем деле болот, тытын десем деле болот. Мен бир нерсе түшүнүктүү кылып айтып берейин, мен жалпак тилде. Бир адам менен сүйлөшсөм, мен 10 адам келсе, ар бири менен 10 мүнөттөн сүйлөшсөм, мен алар көзүм ачык эмес. Бирок мен алардын келечегин айтып бере алам. Билип бере аласыз. Билип бере алам. Кимге үйлөнөт билип бере албайм. Кандай бала төрөлөт билип бере алам. Не машина алат билип бере албайм. Бирок 10 жылдан кийин каяка барат билип бере алам. Неге? Анткени 25ке чыккан адамдын арткы жашоосунда эмне кылган болсо, келечеги ошондой болот. Мисалы, күндө эртең менен турат, жумушка барат, келет, жумушка барат, келет, жумушка барат, келет. 25 жыл жашап койду. Да, машина алышы мүмкүн, жакшы 2 этаж үй салышы мүмкүн, эшекте иштеп. Ничего такого не произойдет в его жизни. Мен кимдин келечегин айта албайм. Ким жумушка барат, келатып, китеп окуган. Жумушка барып, жумуштан чыгып алып, дагы бир жумушка барган. Жумушка баратканда бир идеяны жазып, ошол бир идеясын кубалап, өзүн мындай бир бул жумушта эле жүрө беремби? Мен көтөрүлөйүнчү деп өнүгүп аткан, маникюрдун курсун окуп аткан, чач тегиздетип аткан, ушинтип аткан адамдын келечегин айта албайм, анткени андан сөзсүз түрдө бирдеме чыгат. Анткени Кудайдан сурасаң берет да. Анан жөн эле жүргөн келечегин айтып коюшума оңой эле. Сен 10 жылдан кийин ушундай болосуң, үй аласың, машина аласың, бирок дагы эле иштей бересиң, 2-3 балаң болушу мүмкүн. Бирок мындай тарыхта кала турган, из кала турган, өзө турган, бийикке умтула турган эчтеке жок болот деп эле коесуң да. Эми бирок эч кимге өмүрүмдү айткан эмесмин, ал туура эмес күнөө да. Бирок примерно образын айтып берейин, чтобы жаштарга кандай акыл кеңеш бересиң дегенде, мен ошондой кеңеш берет элем да, чтобы силердин келечегиңерди бирөө айтып бере албаш керек да. Силердин келечегиңерди өзүңөр создавать этип, тургузуп, анан ал киши эмес, тиги киши эмес, бирөө чөшкөн эмес, бывшийларың эмес, бывшаяларың эмес, өзүң таң калышың керек да. Ушуну кылдымбы деп, артты карап, результатты көрүп, суктанып, бактылуу мүнөттөрдү сезиш керек да. Анан ошого биз деген мындайбыз да, адам деген жашоону оорлотуп алганбыз да. Бирөөнүн жакшы машинеси болот, бирөөнүн ийгилиги болот, аларды көрүп эле жашооң оорлоп эле, анан бир нерсеге баратканда ошо кыйналгандан рахат алганды билиш керек да. Бир нерсеге баратканда ошо кыйналгандан рахат алганды билсең, сен өмүр бою кыйналбайсың да. А эгер кичинекей нерселерге налып, кейип, чечилишин издебей эле налыганды издесең, анда өмүр бою сага Кудай эме деп берсе дагы өмүр бою бактысыз болуп өтөсүң да. Налбы. Ушул кечке иштеп, жумуш үй болуп жүргөндөргө сиздин бир эмеңиз бар. Жылына кандай топтосоңор, жылына бир жолу чет өлкөгө чыгып келгенге акча топтолот, акча боюнча дагы. Ал финансовый грамотность боюнча. Финансовый грамотность мындай эми ал. Бул оңой эле. Сөзсүз түрдө 100 сом алсаңар да, 1000 сом алсаңар да, 10 000 алсаңар да, 100 000 алсаңар дагы түшкөн акчадан 10% келечекке, 10% бизнеске, например, келечекте бизнес. 2,5% кайрымдуулукту, да бир 10% өзүңдүн жашооңо эс алганга бөлгөндү үйрөнүш керек. Анан ошону бөлгөндү үйрөнгөндө байкап отурсаң, мисалы, Москвада средний зарплата 50-60 турабы? 50-60 алган киши 10% айына калып турса 6.000ден. Бир жылда 60.000. 60.000 менен өзүң жалгыз чет мамлекетке Мароккого, Туниске, Турцияга, Африкага, Шарм-эль-Шейх барып эс алып келсең болот. А бирок эмнеге эс албайбыз? Биз анткени эч качан акчаны туура колдонбойбуз.
акчаны туура колдонгонду билбейбиз дагы. Анан бирөө айтып берсе, жарымы жаман көрсө, жарымы укпайт дегендейчи. Биздин кемчилигибиз эле ошол. Бияка иштегени келгенбиз, бирок эмнеге иштегени келгенибизди билбейбиз да. Эмнеге иштегени келгенибизди билбейбиз. Менин бир дос балам былтыр ошол сиздин постуңуздан кийин ошонтип акча чогултуп, Сочиге барып, андан кийин Анапага барып эс алып келди. Ошол өзү айтып калды, Азамат байке, эмесин чындап эле ушундай кылсаң сом болот экен бул. 1000 сом тапсаң 100 рубльни салып кое берген, эс алганга жетет экен. Анан кызыгып калдым, балким пайдаңыз тиеп аткандыр башкаларга да. Мен жана айтпадымбы? Себеп болдум да. Мен максатым ошол. Жакшы бирөөнүн жакшы болуп кетишине себеп болгум келет да. Эми мен бул жактагылар жактап кетейин. Сиздер ошентип айткан менен ошону сиз айтканды кыла албагандар дагы бизде көп. Аябай көп. Көп кесе, мисалы үчүн. Аябай көп. Кылгысы келет, бирок кыла албайт. Эмне причина билбейсиң? Ал эми мындай. Кылгысы келбейт ал. Кылгысы келбейт. Адамдар деген мындай болот да. Күндө бир тоого чыга албасаң, аракет кыла берсең, жолунда издене берсең, чыгасың да. Кээ бир адамдар бар, 2 жолу аракет кылат болду. Бул болбойт экен дейт. Сага да айтат, чыкпай эле кой аяка. Зачем лезешь? Болбойт ал, мен көргөм дейт да. Анан анын көргөнү мисалы сенин мировоззренияң бөлөк да. Сени Кудай бөлөкчө жаратты, аны бөлөкчө жаратты. Анан баары эле кылып кетсе, жашоодо кызык болуп калмак. Ошонун арасынан уккан, түшүнгөн, анан көргөн кылат. Анан ошо уга турган, көрө турган, кыла турган адамга жетип калыш үчүн сен баарын айтышың керек. Сен билбейсиң да. Баарына бирдей айтып коесуң. Баарына бирдей. Мисалы, ошол эле менин постторумда, ошол эле меники длинный посттор болот, тиги болот. Рекомендацияларды угуп укпайлы кээ бирөөсү мен деген ошол уга турганга, жете турганга, кыла турганга айттым. Калганын эмне десем ошент. Мисалы, сен айттың го бир досум кылып атат деп. Мен ошого айттым да. Значит, ошол постту ошого жаздым. Калганын мен айттым, эми ал өзүң аракет кылып көрүш. Аракет кылып көрүшүң да. Демек, бул эс алууну дагы серьезно кабыл алыш керек. Аябай. Кыргызстанга барата салыш керек деген сыяктуу эле. Да, акча чогултканда гана болот. Мен түшүнүгүм ушундай болуп калды. Кыргызстанга баратаны салбаш керек. Бизде бир ушундай түшүнүк бар да. Сарайды бузуп салыш керек, ага серьезно карап акча салабыз. Огородду тосуш керек, ага серьезно карап акча салабыз. Анан эс алганды келгенде акча жок. Анын баары ошондой. Эмнеге? Анткени биз материалдык дүйнөгө аябай байланып алдык да. Материалдык. Ички дүйнөң пустой болсо, тышкы дүйнөнүн зачем сага кереги бар? Ички дүйнөң ачка болсочу, азыр эле Казакстанды көрүп атабыз. Ички дүйнөң ачка болсо, бир мамлекетти башкарып турсаң да тойбойсуң да. Ички дүйнөң ток болсо, сага чоң короо эмес, кичинекей эле короо жетет. Демек, эс алыш үчүн бай болуштун, миллионер болуштун кереги жок, жөнөкөй эле зарплата менен деле жыл сайын бир жолу чет элге көчүп эс алып келет. Элементарный эле бир пример кылтырайын. Мен 7 жылдан бери, даже 8 жылдан бери фитнеске барам. Банясы бар, парилкасы бар, хамамы бар, бассейни бар, джакузи бар, тренировочный, йогасы бар, дегенси бар, баары бар. Кирсең укмуш. Анан ошол 30 000 да? 30 000. 35 000 экен примерно. Жылына 35 000 круглосуточно, каалаган учурда барасың. Анан эсепте мына. 35 000ди бөлсөң жылга 365ке. 100 рубльдан айланышы мүмкүн. Бир күндө. Күнүнө. Бир күндө тамеки чеккендер канча чегет? 260ка чегет атпайбы? 260ка чегет да, анан 35 000ге тиякта мондай жер бар десең ойлойт ал. Анын үчүн укмуш акча табыш керек деп. Жок. Обедти күндө 500кө жесең 400кө жеп кой. Ты будешь круглосуточно и парилка есть, и бассейн, и качаться, и бегать. То есть денең өзүнөн өзү ограничениясы жок. Ограничениясы жок. Каалаган учурда барасың. Круглосуточно. Мына жөнөкөй пример. Акчаны туура колдонбогон адамда эмне? Тамекисине акча жетпейт, тигинисине акча жетпейт, мунусуна жетпейт. Бир жакка барып соодалашып, арзанын издеп жүрүп эле бир күн өлүп калганын өзү да билбей атты. Рахмат ушул. Аябай туура өтө жөнөкөй пример болду мына 35 000.
Анан сиздин жазгандарыңызды мен баарын калтырбай окуйм, баарын калтырбай көрүп келип атам. Анан мындай караганда азыркы учурда биздин Москвадагы мекендештерге баардыгы керектүү маалыматтар да. Мисалы үчүн жылына болгон 12 эле жолу айлык алабыз деп кече жакында да жазып чыктыңыз. Анан өзүңүз айткандай эле баягы 1-2 күндүк нерселер бар. Хайп кармап туруп, ал мисалы үчүн элдерге кереги жок. Бирок элдер ошого басым жасаганын себеби эмнеде билбейм, түшүнбөйм. Анан мисалы үчүн Назирежеде кече жакында жазып чыкты. Ал туура нерсени жазып чыкты, бирок сиздики андан да керектүү нерсе. Бизге важный нерсе, именно мигранттарга керектүү нерсе. Ошондой нерсени жазыш үчүн же обязательно ошондой журнач болуп чыгыш керекпи, же кандай элдин көз карашы? Жок, ар кандай да. Эми кыздарга кичине внимание керек да. Мисалы мага вниманиянын кереги жок да. Анан айымдар кичине ошо вниманиядан аябай көп вниманияда жүргөн адамда, мисалы жаза элек нерсени жазайын деп жүрөм. Жана хайп кармаган кыздар бар го. Хайп кармап күйөөгө тийелекчи. Күйөөгө тийгенден кийин алардын жашоосу аябай оор болот. Мала процент жашашы да кыйын болот. Анткени эмнеге? Алар деген көпчүлүктүн вниманиясына көнүп алган да. Тиги ой сулуу экенсиң, аркы сулуу экенсиң, анан эркек киши кызганат да. Анан ошон үчүн жашоосу оор болот. Анан бир кишинин вниманиясы ага не то что аз эмес, жетпейт. Анын толук кандыра албайт. Өзүнүн бул мээсиндеги аң сезимде болгон вниманияны кандыра албайт дагы. Ошон үчүн ортодон аябай көп, нереально көп уруш чыгат, анан бири-бирин тажайт, анан ошол эле ажырашып болот. Анткени аң сезими эптеп бир деме болсо да внимание кылыш керек болот да. Өзүнө каратыш керек, анан өзүнө комментарий жазса, лайк басса, ошондон удовольствие алып көнүп алып атып азырчы. Анан ошо удовольствие жетпей калат дагы. Ошонун айынан дагы бир жолу айтайын, блогер айымдар өзгөчө. Ушул жагынан кыйналат дагы, анан жашоосу бузулуп калышы мүмкүн. Эми балким өзү каалагандай жашаш үчүн эч кимге тийбей жашаш керек да. Мындайча айтканда. Эми мисалы жигиттер эми азбыз да. Сен эле жакшы көргөн айымың баары эле жакшы көрүп атса, сенде да бир кандайдыр бир кысканч болуп атат. Анан айтасың, анан болбойт дейсиң. Ошондуктан жигиттерге дагы мындай кеңеш бергим келет да. Мындай аябай популярный эмес, жакшыраагын, жоошун, жумшагын, жөнөкөйүн алыш керек да. Мисалы үчүн азыр сиз 20-кылымдагы турмуш демесин түшүнгөн адамсыз, 21-кылымдагы турмуш деңгээлин түшүнгөн адамдай көрүнөсүз. Мисалы үчүн европалаштырган эмени түшүнөсүз, кыргыздын өзүнүн каада салтын түшүнөсүз, баардыгын. Бирок биздики азыр айрыкча кыргыздын каада салты басылып туруп эле европалашып кетип аткандайбыз. Азыркы жаштар айрыкча. Буга негизи көз карашыңыз кандай сиздин? Эми көз карашым аябай отрицательный эмес, аябай да положительный эмес. Эми маал келет экен, социум эл алмашат экен да кичине. Мурун боз үйдө жашачык, үй ачык болчу, эшик бекилчи эмес, уруу деген жок болчу. Биз кан көрбөгөн элбиз да, кыргыздар кан көрбөгөн эл, ошондуктан бизде мындай воляны аябай сүйөбүз да. Мисалы бөлөк улут, например, кочевой народ аялдарын үйгө камап коюп, анан азыркы учурга деле мисалы ошол эле Турция, биздин кошуна өлкөлөр көп чыгарбайт да. Биздики баары эле боз үйдүн тышында болчу да. Биздин кыздарыбыз дагы, өзүбүз дагы дайым ат менен желде, тоодо жүргөн элбиз. Анан бир нерсени бат улавливать этебиз да, көчүп келгенбиз да. Анан үйгө келдик, жерде жашап калдык, аны улавливать этип жашап жакшы кетип баратабыз. Анан азыр эми интернет чыкты. Интернетте да эми каалагандай колдонуп, ар ким өзү каалагандай кылып атат. Европа жак деп деле айтыш кыйын, потому что чогуу эле жеттик да. Анан кичине биз ошо көчмөндөрдүн азыр да Кудайга шүгүр деш керек, салтыбыз бар, өзүбүздө кандайдыр бир уят деген нерсебиз бар. Анан жоолук салынган кыздарыбыз көп. Бишкекке барсаң, мечитте намазга киши батпайт. Мурун анчалык жок болчу, биз кичирээк кездечи. Арак ичкендер азайды, кыргызмын деп төшүн каккандар көп. Кыргыздын кийимин кийгенде мурун башында уялчы, азыр көтөрүлүп баратат. Кыргыздын саймасын, оймосу, боз үйү менен бөлөк жакка барганда биз сыймыктанып атабыз. Анан ошол эле маалда ошо жаштар деле азыр кичинеси тиякайым
интернет аркылуу ооп атат, бирок основной масса биз жамандыкты бат көрөбүз да. Тиги жаман болуп баратат. А так мындай жакшы анализ кылып көрсөк, основной масса жакшы эле жердебиз. Кудайга шүгүр. Намаз окугандар көп, намаз окубаса дагы ата-энесин карагандар, күйгөндөр. Мисалы Москвада миллион кыргыз иштесе, бүт эле ата-энесине акча салып атпайбы? А мисалы Европада ата-энесине акча салбайт да, например. Бир тууганына салып атат, бир тууганын үйгө алып берип атат. Бизде ошол кармалып калган. А Европада болсо бир тууган менен кошуна экөө бирдей эле да. Мамилеси. Анан бул аябай чоң аспект талкуулагангачы көп пункттар бар. Мисалы ошол эле традиция бар. Ошол эле кандайдыр бир обучение, школалар бар. Ошолорду туура кабыл алыш керек да. Мисалы мен бул китеп жазганда да ошону жазгам да. Өтө эле көп. Азыр Европага болгола депчи. Кайрылып кетебиз, Кудай буйрса. Азыр мына Москвада айрыкча 18 жаш, 19 жаш мектепти бүтүп эле же биздин жаштарыбыз Москвага кетем деп калбады. Паспорт алсам эле болду, Москвага кетем депчи. Анан келет, бул жака келгенде эжеси менен, байкеси менен болуп келет, бирок баары адам өз акча тапкандан кийин же өзүнүн эмесин, мээсин иштетип, же өзү эме боло баштайт экен да. Ошолор көпчүлүгү мындай туура эмес направление менен кеткенде боло берет да, мен үчүн. Билбейм, булар азыр күч кубат бар, мисалы үчүн иштеп атат, 5 жыл ушундай бат эле өтүп кетет. Анан эртең булар мисалы үчүн эмне кылат? Келечеги кандай болот? Мына же балким 25 жашка чейин запрет коюп коюш керекпи Москвага? Жок, революция болбоду азыр. Мына бизди, то есть революция, биздеги революцияны айткан жокмун. Жанагы государство обеспечивать этип жүрүп эле, анан бир күнү 90-жыл тарс деп эле өзүндө өзүң бак болуп эле мындай мээде башкача бир революция болду да, анан эмне кылыш керек болуп эле айнып эле 90-жылга чейин 2000-жылга чейин кыйынчылыкта жашадык. 2010го чейин кичине болдук. 2020 Кудайга шүгүр азыр. Кудайга шүгүр деш керек да. 90-жылкы менен даже сравнивать эстейт. Анан азыр Москвага келип аткан жаштардын алтындары да бар, балдары да бар, сондары да бар да. 18 жашында чыгып келип иштеп үй бүлөсүнө акча салып аткандар бар. Аябай көп. Бирок мен айтып атпайм, биз начар нерсени көп көрөбүз да. Анан арасында кашайып биякта ата-энеси бар, жоктор көп, мындай бир акмакчылык иштерге барып, тияка барып, бияка барып, урунуп, иштебей эле жөн эле бир уурулук кылгандар дагы, жана наша ташыгандар да көп турабы. Эмнеге? Анткени массовый келип алганбыз дагы, анан арасында сөзсүз 5%, 10% жаман чыгат. Анан алардын келишине эмес, биз көпчүлүктүн аң сезимине туура направление бериш керек да. Мисалы, азыр кыргыз диаспорага чалган эл аралык ишкерлер организациясынын мүчөсүмүн мен. Ошолор чогулганда 17, 18, 19 жаштагы кыздар, балдар келет. Мен айтмакмын, Москвага келгениң эң эле туура болуптур депчи. Бар арасында. Бирок биз ошолорду айтпайбыз да. Биз бир келесоону алсак, ошол келесоо менен Кыргызстан бүт баарыбыз келесоо болобуз да. Мына келесоо экен деп көрсөтөбүз. Жаман жагын жаман жагын. Анткени мээбизде бар да келесоо дегенчи. Жакшы дегенди мээге киргизип койсок, мисалы Кыргызстанда трайбализм деген аябай чоң тема бар да. Мээбизге сиңип калган да. Катуураак эле бөлөк жактык экенин билип калып, бөлөк жактык айтып койсо, могу ушинтип айтты деп айтып аткан кишиде өзүнүн ичинде трайбализм бар да, өзүнүн ичинде. Эгер жок болгондо аны айтканды байкамак эмес да. Көрдүңбү? Жана биздин жана жаманчылыкты көрүп атпайсызбы көбүсүчү? Көрүп атканда биздин өзүбүздүн оюбузда акылыбызга сиңип калган москвачылык баары келесоо депчи. Жаштар келип баары келесоо деп сиңдирип алганбыз да, анан баягы келесоону эле көрө беребиз да. Анткени настроен на келесоо. Ошол келесоону көрө беребиз. Жок, жакшы жагын чыгарып, мисалы, өсөр улуттун балдарычы бири-бирин залкарлар дейт да, баатыр дейт. Баатыр, сен баатырсың дейт. Дем күч берет, дем күч берет. Өлөр улуттук болсо акмак
келесиз, сен өспөйсүң. Биз деген ушундай біз бір-бірімізді бұттан тартабыз деген баары придуманный нерселер. Жоқ. Ошон үчүн биз деген жакшы жагын көрсөтүп, ошол эле келген кишиге айтсак, эй, бул бирөө экен. Кел баарлап туралайлы. Деп барып, мисалы, азыр жана 7 область болуп калбадыкпы? 7 область Москвада организация коомдор ачылып, анан сонун эле болду да. Бир чети жакшы эле болду. Мисалы мына каяктын бомушу десе, бул областтык экен десе, ошол областка чалып койсоң, алар кетирбейт. Москвадан жардам берип, тиги жакта бирөө каза болуп калыптыр десе, ошол айыл кетирбейт. Тиги акча жетпей атыптыр десе, ошол эле айыл чол. То есть бул эң жакшы көрүнүш да. А ушундан дагы жанагындай бир туура эмес нерселерди пайда кылып коет атпайбы силер? Бөлүнүп, анан это нормально. Система должна она так и работать. Биздин биримдигибизди, ынтымагыбызды өзүбүз көрүшүбүз керек да, өзүбүз пропитывать этип, ошо 18 жаштагы, мисалы, сен себеп болушуң керек да. Мен себеп болушум керек, сен алда кылганың туура эмес, мына мондай. Келчи, мен бир 10 мүнөт кобурашалы деп, 10 мүнөт кобурашсаң, кадимкидей сознание ачылат. Сөз менен эле. Негизи сиз Москвалык байке болуп калсыз, Самат байкенин тоюнда деле бир Кыргызстанда жүрсөңүз, бир орус баргандай эле башкача көрүнүп, алдакта деле ошондой болуп окшойт. Самат байкенин тоюна барып келдиңизби? Москвада негизи өтө көп жумуштарыңыз бар, менин билишим боюнча. Анан мен билгенден сиз такыр мындай бошогон, бош эмес адамсыз деп ойлогом да. Анан бир күн бирөө жазып калса, саат 3кө чейин 3тө жазса да жооп берип жардам бергенге даяр экенсиз, документация жагынан түшүнбөгөн жагынан баардык кыргыз элинен. Ушунча жумушуңуз бар, мына кыргыз элине, кыргыз кинонун тартылып атканда сиз бул жактан кинотеатр кичинекей болсо да ачып берип, биринчилерден атак буга чейин мурда күтчүбүз да, YouTubeга качан чыгат экен да, 2 жыл. Азыр кино чыгыш менен келип атат, Манас кинотеатрдан коюп көрсөтүп берип атасыз. Тойканаларыңыз бар, үйлөп коюп атасыз бул жактан. Анан ушунун бардыгына кантип жетишесиз? Еще жардам бергенге да жатышат экенсиз. Мындай да. Мен мисалы үчүн таксиде эле иштейм, бошобойм да. Ачык эле сөз, бир эле жумуш болгон, бир эле жумуш. Бизде мындай да. Жана китеп окуш керек деген себеби ошо да. Китеп окуш керек эмнеге? Ошо бир нерсени билиш үчүн, анализ кылыш үчүн. Мен өзүм жалкоомун десем да болот. Ушундайда дагы сиз өзүмдү жалкоомун деп эсептейм, анткени мен бирөөлөр менен иштешкенди жакшы көрөм. Бирөөгө ишенгенди жакшы көрөм. Бирөөнүн мени менен кошо өскөнүн жакшы көрөм да. Анан ушунча канча иш болсо менде баардык жерде жалгыз эмесмин. Алтындай болгон партнерлорум бар. Анан ошол партнерлорум иштин ар бир бөлүгүн өздөрүнчө алып барат. Мисалы ресторанды Мелис деген иним алып барат. Аны менен да партнермун. А жерде Ак жол, Венера деген айым менен да партнермун кинотеатрдачы. Анан биякта мисалы бул жерде болсо келинчегим алып барат. Айчолпон деген эжекебиз менен. Магазинди дагы ошо Айчолпон эже, консалтингдүү иштерди болсо жалаң Нурсултан деген иним алып барат. Анан дагы бир проекттерибиз бар. Мен проект болгондо эле айтам. Ким иштей алат? Ким жардамдашат? Ким боло алат? Мага бир эле качествосы керек. Тытынып иштеген, анан алдабаган. Вот мен предатель менен алдаган адамды мындай предательдер менен такыр сүйлөшпөй койгом. Жашоодо 1-2 эле болгон. Болгон, негизи бир 2 адам менен иштешкен, анан ушунча адам менен кантип иштешип жатасыз деп сурайын деп атканда алдап кеткендер болгон. Алдап кеткендер, предательден 1-2 болгон жашоомдо. Бирок алдагандар аягы жок. Бирок ошондой болсо деле дагы деле ишенесиз. Ошондой болсо дагы мисалы неме да? Тандайт да, тандалат да. Мисалы мен адамга мындай айтып атпаймынбы, ишениш керек. Ишенгенди жакшы көрөм. Мен ишенип көрөм. Анан неме бар да, менде бир неме Кудай берген адам барын деле бар. Сезимчи. Да, сомнение болуп кетем да. Ошо кишиден сомнение болуп кетсем, мен текшерип көрөм.
сөзсүз мен өзүмө ишенем, ошо сомнениям ишенем да. А жөн эле мындай отуруп эле мындай и сомнение болгондо деле мен сенде сомнение болот дейм. Конкретно ишинен алдаган жокпу, отчетторду, камераны деп детально текшерип көрүп, анан эгер кандайдыр бир неме болсо, кой ушул жерден токтотолу деп токтотобуз да. Бул китебиңиз жакында жарык көрдү. Канча дана чыкты негизи? 1000 дана чыкты. Азамат Байкебиздин Жеңил жаша китеби. Алып окуңуздар, аябай пайдалуу. Айрыкча биздин мигранттарга аябай пайдалуу. Бул эмне себептен жазып калдыңыз бул китепти? Бул китепти негизи китеп жасайын деген ой келген. Анан китеп жасайын деген ой келип жүргөн да. Мындай карасам убакыт жетпейт экен дагы, убакыт жетпегенден да бул целая психология, целая эпоха да, определенный мереч, мындай эпоха дегендин себеби көп жыл арасында топтолгон неме да. Анан эмне кылыш керек дедим дагы, анан максат койдум. Күндө Facebook'тан, Одноклассниктен постторду жазам да. Анан ошо жөн эле жазбайм. Биякта мен окуган китептердин жыйынтыгы бар. Бардыгы. Примерно. Мен өткөн ситуациянын жыйынтыгы бар. Мен көргөн ситуациянын дагы жыйынтыгы бар. То есть бул жөн эле мындай китеп жазайынчы деп бир кишини алып, анан ошону придумывать этип көркөмдөп жазылган эмес да. Бул деген 5 жылда монтип чогулган топтом да. Анан бул китепти ошол эле маалда мен жанагындай эле да. Бирөөнүн жакшылыгына себепчи болайын деген ойдо жазгам. Анан монтип окумуш деле неме реклама кылып, ой китеп жаз. Жок, кандай жок. Чисто окугандардын, не знаю, көбү ыраазы да. Ошол эле жетет мага. Ошо 1000ден деле 2 эле киши окуп, ошол экөөнүн кандайдыр бир жашоодо ситуациясы өзгөргөн болсо, мен ошого эле ыраазы болмок. Азыр бүгүн кинотеатрда клубниканы өстүрөбүз деген мареке болуп өттү, кичинекей мероприятие. Анан ошону Талай деген бала уюштурду да. Анан Талай деген бала менен мен Кыргызстанда ушу презентация кылып таанышкам. Ал бияка келиптир. Анан ошо клубниканы өстүрүү боюнча семинар, жана Кыргызстанда бир байке бар экен. Ошо аябай көп семинар өтүп, Кыргызстанды кичинекей жерден көп айлык таба турган түшүм деп бүгүн айтты да. Бул буудай эмес, картошка эмес, бул кичинекей жерден аябай көп. То есть бирөөнүн $1000 таба турган болсоң, клубникадан $10,000 табат экенсиң. Ошол эле жерден. Ошону айтты, 60ка жакын киши келди. Анан ошо бала айтып атпайбы? Сиздин Жеңил жаша китебиңизди ошол жактан таанышып окуп калгандайым, бияка келгенде ушундай-ушундайларды жеңил эле уюштуруп жүрөйүн деп, ушул биринчи уюштуруучум болду депчи. Анан кандайдыр бир результатын көрсөң, өзүңчө бир ыраазы болосуң да. Жумуш кылган жумушуңуздун бул негизи эле Жеңил жаша эме айта кетейинчи. Бул жерде ким жумуш кылса бекер эле, сиз акча деле албайт экенсиз. Мен 2-3 жумушуңузду көрүп калгам, бул жерден айтпай эле коеюн кимдер экен. Барып жардам бергениңизди, место табышып бергениңизди. Негизи эле ушундай жаштарга ким өзү аракет кылса жардам бергенге даярсызбы? Даярбыз. Колдон келишинче. Өзүм барып көрбөсөм дагы полностью документациясын, жолдорун айтып берем да. Кандай болот, эмне болот. Ошол аябай көп киши жазат магачы. Негизи. Анан стараюсь баарына тең жооп бергенге да. Анан бул жакта Манас кинотеатрда ушул бир күнү кол күрөш боюнча уюштуруп бердиңиз. Ушундай нерселерди бат-баттан уюштуруп турасыз негизи. Ушундай кыргыз элине жардам бергениңизге негизинен чоң рахмат. Анан мындан кийин да мындай китептерди сизден күтсөк болобу? Болот. Буюрса. Дагы чыгат китептер сөзсүз түрдө. Анан биздин передачанын эмесинде аягында эң жакшы бир комментарий жазгандарга белек катары китебиңизден. Бул канча дана? 5 дана берейин. 5 дана. Эгер кимде ким жакшы комментарий жазган болсо, мен өзүм жеткирип берем. Астыга билдирүүлөр жазыңыздар, өз оюңуздарды жазыңыздар. Силерге өтө бир пайдалуу интервью болуп атат. Интервьюлардын ичинен себеби бул жерде айрыкча биздин азыркы учурда бизге керектүү маалыматтар сизден алдык. Ушуну алайын деп 2 айдан бери чуркап жүрөм артыңыздан. Кыргызстанга кетип калдыңыз, бошоно жүрөсүз. Ушундай бизге маалымат бергениңизге чоң рахмат. Буюрса дагы алдында балким 2-3-4 жаштардын тартышыбыз Азамат байке менен толук мүмкүн.
себеби сиздин жумуштарыңыз аябай эле көп дагы жаңылыктарды кыла беришиңиз мүмкүн да. Мен сизден бул нерсени күтөм. Комментарийден жазып койгула вопросуңарды. Эгер вопрос аябай көп болуп кеткен болсо, баарына жооп берип коесуз отуруп, Болду. Хорошо. Рахмат. Саламаттыңыздар. Ийгиликтер. Респект Жашасын каналына катталып коюңуздар. Канча Сөзсүз көрүп коюңуздар.